Мирас Атыбаеванын минтип төшөктө жатканын көрүп, курбу кызы дагы элден жардам берүүсүн суранат. Себеби ал өзү боор оору менен ооруп, биздин фонд аркылуу Индиядан операция болуп келген. Өзүнүн башынан өткөн күндөрдү эскерип, курбу кызына жардам берүүгө чакырат. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештерим, бир туугандарым! Менин атым Сатыбаева Мира, жашым 43 жаштамын. Ушул Токмок шаарында туулгам. Азыркы учурда 4 жылдан бери ушул цирроз печени дартына чалдыгып, ушул дарт менен күрөшүп келаткам 3 жылдан. Бирок быйыл аябай мындай жагдайым кыйынлашып, оорлашып калды. Мындай алым кетип, өзүмдөй, в общем, тез арада боор алмаштырбасам, мен көзүм жетип турат, что мен азыр боор алмаштырбасам, мен мындан ары любой күнү үзүлүп кетүүм мүмкүн. Ал эми адам пенде болгондон кийин жаныңда бир үмүт оту болот экен. Анткени эми менин балам бар, менин кызым бар. Анан адам болгондон кийин кезинде бир өмүрдүн жакшы кездерин кадырлабай, соо адам оорубаган кезде көп мындай эмелерди барктабайт экенбиз. Айлана чөйрөнө болуп аткан, кадимкидей күнүкү болуп аткан жакшылыктарды сезбейбиз. А ооруган адам, биздин көз карашыбыз башкача болот, өзгөрөт, биз башкача сезебиз, армандарың башкача болот, үмүттөрүң башкача болот. Бар оюң: Алла Таалам кичине өмүр берип, ушул балдарымдын жакшылыгын көрсөм экен, өмүр сүрсөм экен деген ниет менен эме.